Aksu rayonunun Bozuçuk aylındağı elektr zımtüreüştörünün eskilik jetkendikten temir beton jabdıklarga almaştırılıp jatat. Bul elektr liniyalar arkuluu rayondogu 10'dan aşık aylık jarık menen kamsız bolup kelet. Jabdıktardın eskiliginen elektr energiyası ayrım ubakta üzgülтүккө учурап турчу. Бүгүнкү күндө жалпы 40'tan aşık zımtüreüştör, ава чуалгалар жаңыртылууда. Новосарык участкасында 13 айыл бар. 13 айылды тейлейбиз. 2 пастанция бар. Шакты жыргалан пастанциясы. Амякта Новая Сеновка пасансасы. Эскили жетип уже аяк коркунучта болуп, столбага да чыга албай калчу жерлер болуп атат. Ошонун баары бүтүп алмашылып, баары жаңылануда уже. Ушундай эле жаңылоо иштери Жетөгөз районунун көпчүлүк айылдарында жүрүүдө. Быйыл 51 кубаттуулугу төмөн болуп келген көмөк чордондордун кубаттуулугу жогору подстанцияларга алмашылмакчы. Кошумча жалпы 136 чакырым аба чубалгалары реконструкцияланат. Ушул жалгыз жүрүк айылынын линияларын 04 линияларын алмаштырып атабыз. Мунун линиясы илгертен бери курулган эме. Опорлор чирип, зымдар үзүлүп эскирген да. Ошолорду кайра жаңыртып атабыз да. 1 километрге чейин буйруса тартып беребиз. Айылдын 3-тен 1 бөлүгү тартылып калат буйруса. Жакшырат да. Мурунку эски столбаларды алмаштырып, жаңы ордуна жаңы столбаларды коюп атат. Себеби булардын эскилиги жетип, такыр колдонууга мүмкүнчүлүктөр элдерге мүмкүнчүлүктөр болбой калган. Андан тышкары жаңы конуштардагы жаңы столбалар менен камсыз болушту. Электр жабдыктарын жаңылоо, жаңы көмөк чордондордун орнотуу район боюнча быйыл Саруу, Жаргылчак, Тосор айылдарында дагы жүргүзүлмөкчү. Эжермелисбек Бакыт Шайымбетов, Алатоо 24, Ысык Көл облусу.